Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары! Экинчи туут уй сатылат, жеп ичиши өтө мыкты дейт ээси. Анда биз менен болуңуздар. 22-июль 2026-жыл, музоосу ургаачы, 15-16 литр сүт берет экен. Мынакей, желиндерине карасаңыздар, выз выз чыгыштарын караңыздар, напор өтө күчтүү экен, туугандар. Болгону бир баш, караңыздар, өзүңүзгө дагы көрүнүп турат, туугандар. Мынакей, ушундай уйлардан издеген бир туугандар болсо, чалыңыздар. Үрттөрү дагы узун узун, сүт каналдарын көрүңүздөр. Музоосу ургаачы, экинчи туут, достор. Баасын айтайлы биринчи эле. 245 000 сом сурап жатат. Сүтү өтө коюу дейт, каймактуу. Келип, ченеп, саап көрүп, жанынан алып кетсеңиздер болот дейт ээси. Мына сага, туугандар. Болгону бир баш, экинчи туут. Чалыңыздар. Чүй облусу, Жайыл району, Кара Балтада. Достор, 245 000 сом музоосу менен сурап жатат. Соодалашуу жолу болот. Сүтү дагы коюу экен. Азыр мен сиздерге сүрөтүн коюп коем. Байке жөнөткөн өзү. Музоосу ургаачы, ушундай болгон уй чыкты. Келип, саап, жанынан көрүп алып кетиңиздер дейт. Анда эмесе кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Видеого лайк басып, башка бир туугандарга бөлүшүп койгонду унутпаңыздар. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Ушундай уйлардан издегендер болсо, чалыңыздар. Доставкаларын уюштуруп берет.